Президент Жапаров дүйнөгө белгилүү скрипкачы Даниил Лазаковичти кабыл алды. Кожошов текшерүүлөрдү кыскартып, жүк ташуулар үчүн жагымдуу шарттарды түзүү зарыл. Сабиров коомдук транспорттогу электрондук билет системасы менен таанышты. Кыргызстан менен Австриянын экономикалык кызматташтыгынын актуалдуу маселелери талкууланды. Бишкекте Түрк мамлекеттери уюмунун бажы башкармалыктарынын отуруму өттү. Скульптор Тамила Маматовага Казакстандын 2 даражадагы достук ордени тапшырылды. Президент Садыр Жапаров 9-июнда дүйнөгө белгилүү скрипкачы Даниил Лазакович жана анын апасы Алена Лазаковичти кабыл алды. Жолугушуу скрипкачынын кыргыз-швед дипломатиялык мамилелеринин түзүлгөнүнүн 30 жылдыгынын урматына 10-июнда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өтө турган концерттин алдында өттү. Бала кезинен бери дүйнөнүн эң мыкты симфониялык оркестрлери жана дирижерлору менен бирге өнөрүн көрсөтүп келе жаткан алдыңкы эл аралык сынактардын лауреатын мамлекет башчысы жылуу тосуп алды. Жолугушуунун соңунда Садыр Жапаров Даниил Лазаковичке эстеликке белектерди берди. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов Нур-Султан шаарына иш сапарынын алкагында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин экономикалык кеңешинин жыйынына катышты. Кеңеш менен жүрүшүндө Арзыбек Кожошов ар тараптуу өз ара кызматташуунун кеңири чөйрөсүнө токтолуп, айыл чарба жана азык-түлүк товарларын үзгүлтүз ташууну камсыздоо боюнча ыкчам чараларды кабыл алуунун зарылдыгын белгиледи. Ал эмгек миграциясын жөнгө салуу боюнча макулдашылган иш-аракеттерди кабыл алууга өзгөчө көңүл бурду. Президентке караштуу Улуттук инвестиция агенттигинин директору Равшанбек Сабиров муниципалдык коомдук транспорттогу Тулпар электрондук билет системасы менен таанышты. Бишкек мэриясынын басма сөз кызматы билдиргендей, жыйынга шаардык транспорт департаментинин жетекчиси Максат Нусувалиев, Тулпар долбоордук компаниясынын өкүлү Мелис Мамбетжанов, мамлекеттик жеке өнөктөштүк борборунун өкүлү Санжарбек Болотов, Бишкек троллейбус башкармалыгынын директору Талант Капаров жана Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорттук ишканасынын башчысы Бакыт Темикеев катышты. Кыргызстандын тышкы иштер министринин орун басары Айбек Молдогазиев Австриянын санариптик жана экономикалык иштер федералдык министрлигинин тышкы экономикалык байланыштар боюнча башкы директору экономикалык кызматташтык боюнча Кыргыз-Австрия өкмөттөр аралык комиссиясынын тең төрагасы Франц Вестик менен жолугушту. Жолугушууда тараптар Кыргызстан менен Австриянын ортосундагы эки тараптуу экономикалык кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулашты. Атап айтканда 27-28 сентябрда Бишкекте өтө турган экономикалык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиясынын 8 жыйынын өткөрүү жана анын алкагында Кыргыз жана Австрия ишкерлигинин катышуусунда Кыргыз-Австрия бизнес форумун уюштуруу маселелери талкууланды. Бишкекте Түрк мамлекеттери уюмунун бажы башкармалыктарынын башчыларынын 8 отуруму өттү. Маалыматка ылайык, иш-чарага Түрк мамлекеттери уюмунун башкы катчысы Амреев жана Кыргызстан, Азербайжан, Казакстан, Өзбекстан жана Түркиянын бажы кызматтарынын делегацияларынын башчылары катышып, кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланды. Анда кабыл алынган сүйлөшүүлөр кызматташуунун натыйжалуулугун жогорулатууга жана Түрк мамлекеттери уюмуна мүчө мамлекеттердин бажы администрацияларынын практикалык өз ара аракеттенүүсүнө багытталган. 9-июнда кыргызстандык жаш скульптор Тамила Маматовага Казакстандын 2 даражадагы достук ордени тапшырылды. Сыйлык тапшыруу аземи Алыкул Осмонов атына улуттук китепканада өтүп, ага мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, маданият министри Азамат Жаманкулов жана Казакстандын Кыргызстанда элчиси Рапил Жошубаев катышты. Тамила Маматовага жогорку даражадагы мамлекеттик сыйлыкты Казак элчиси тапшырды.